Туугандар, мындай проект сизде гана болот, бул райондо жок. Көрүңүздөрчү, проект өтө сапаттуу болгон, 380 квадрат метр болгон, туугандар. Сатууга үй чыкты, полный коммуникация центральный, жаныңыздарда парк, мечит, эки мектептин жанында жайгашкан. Бул жерде эле Ак Өргө Сити, Ахунбаевадан 150 метр аралыкта жайгашкан. Срочно сатууга коюлду, 380 квадрат метр. Потолоктун утеплениясы деле 15 сантиметр, андан сыртка базилит дагы берилиптир, туугандар. Баасы 220 миң доллар деп коюлду, ээсине срочно акча керек болуп атыптыр. Дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Ахунбаева 40 кыз көчөсүнөн өткөндөн кийин эле мына сол тарапты көздөй бурула турган болсоңуздар, Кербен көчөсүндө, Кербез көчөсүндө сатылып аткан үй 150 метр аралыкта жайгашкан. Оң тарапка бурула турган болсок, мына бул жерде, туугандар, Ак Өргө Сити, парк, өйдө жагында мектеп, ылдый жагында дагы мектептер жайгашкан. Мына, туугандар, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Мына 150-200 метр аралыкта Ахунбаевадан жарашкан, центральный канализация, ошондой эле Кербез көчөсү, 99 үй дареги. Сырты ушундай кирпич менен тосулган. Участок 5 сотук, таза кызыл китепте, фактически болсо 6 сотук, туугандар. Мына 380 квадрат метр болгон, жаңы, өтө заман талабына ылайыктуу, сапаттуу кызыл кирпичтен, полный шов болуп, ошо кирпичтер толугу менен өтө сапаттуу жасалыптыр. Проект дагы мындай өтө башкача, туугандар. Монолит арматураларга өтө сапат менен куюшуптур. Потолоктор 3,5 метр, чыныгы особняктыкындай, туугандар. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде тамак ичүүчү жай. Тамак ичкенден терезелери өтө бийик, кечке чейин. Жана ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, мына, туугандар, гардеробный, ата энелер үчүн мастер спальный. Бул жагы да короодо жашылдандыруу, бассейнге да место бар, мына көрсөңүздөр болот. Оң тарапта мастер спальныйдын санузели. Биринчи этажды, мына, туугандар, холл болуп калат. Абдан кенен болгон, телевизор көрүп отура турчу. Жана ошондой эле түз өтө турган болсок, кенен болгон конок бөлмөсү, зал. Экинчи спальный балдарыбыз үчүн. Жана ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, үчүнчү спальный, бул кыздарыбыз үчүн, достор. Биринчи этаждын санузели жайгашкан. Биринчи этаж, туугандар, мына көрсөңүздөр, монолит менен лестницалар куюлуптур. Бийиктигин көрүңүздөр, бул жагы дагы 3,5 метр болгон. Өзүнчө бир спорт зал экен же болбосо кенен болгон конок бөлмөсү. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жакта өзүңүздөр көргөндөй топка жайгашкан. Топка дагы аябагандай чоң, үстү монолит куюлуптур, өтө сапаттуу болуп. Оң тарапта бул жерде холодный, бул жакта холодильник экен, салаттарды койгонго. Жана ошондой эле түз өтө турган болсок, бул жагында бир кинотеатр коюлган, мына мини кинотеатр, кенен тосо бересиздер. Бул жерде жайкысын эчтеке койбой туруп, серүүн, эс алуу бөлмөсү, уктоочу бөлмө бир. 0551 22 01 32 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, элдер доллар каналдарына катталып, Ак Өргөдөн үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.